Айнурайым тактап алалычы. Так. Лицензияланууга тийиш болгон иштин түрлөрү деп туруп 15-беренин ачсаңыздар. 3 түрүн кетирип атасыңар да. Ошондо работа с микроорганизмами второй группы, деятельность по организации профессиональной лотереи, анан жанакы производство, применение, уничтожение взрывчатых материалов промышленного назначения. Ошондо жанакы микроорганизмдер бул эпидембезопасность деген маселеси эске алындыбы? Профессиональный лотерея боюнча, мошенничество боюнча ансы эле көбөйүп атат, азайган жок. Ошол жагына тийишип кирип калбайбы? Жолбековна, был биринчи лицензия на деятельность по микроорганизмов, они медицинская деятельность, вид лицензии, ошон ичинде турат, двойное регулирование болуп калган, ошондуктан ошол видти алып атабыз. Упорядочиваете, да? Экинчичи? Лицензия по организации профессиональной лотереи, согласно закону о лотереях, лотереи могут только вот государственный орган проводить. То есть ошол себептен бул лицензияны түрүн алып салып атабыз. Ал эми үчүнчү лицензия на производство, применение и уничтожение взрывчатых материалов. Бул ошол эле мыйзам менен закон о лицензионной рыночной системе в виде разрешения берилет. Обратно двойное регулирование, поэтому мы в виде разрешения оставляем. А потом, смотрите, президент тарабынан ишкерлерге колдоо деп мыйзам кирди. Анан өткөн жылы мораторий кирди, бирок мораторий толук кандуу иштеген жок, сөзүнүн ачыгы. Анан кайра эле бул жерден деген силер уруксат берип атасыңар да. Любой проверка деген бул любая форма государственного контроля деп биз белгилейбиз да. Анан бул жерден закупкаларды, так, контроль и закупканы киргизип атасыңар. Вы просто хотите расширить перечень проверяющих органов опять? Здесь... Давайте честно поговорим, да? Бул жакта мыйзамдын өзүнө ошол лицензиялык контроль, лицензионная проверка деген түшүнүк жана механизмдери баягы такталып жазылып атат. Бирок лицензионная бул проверкага кирет, ошондуктан булар дагы бүгүнкү күндө текшерүүдө мораторийде турат, ал жалпы мораторийге. Ал эми мыйзам, она в любом случае должна же как бы вот эти регулятивные механизмы предусматривать, но в рамках моратория бүгүн ал коллегаларым түшүнүш үчүн очень простым языком. Все, что в Кыргызстане, любой вид деятельности, который подлежит лицензированию, благодаря этому законопроекту вы им разрешаете проверку. Нет. А как? Я не соглашусь. Потому что здесь у вас, я хочу, чтобы вы четкое определение тогда дали. Объясните, пожалуйста. Здесь именно механизм самой проверки. Лицензионный контроль киргизип атасыңар. Туурабы? Тактап атабыз биякта. Контрольный закупкаларды тактап атабыз. Да, потому что сама лицензируемая деятельность, она же должна контролироваться. И эти механизмы, они должны быть в законе прописаны. А само понятие лицензионный как бы контроль, это тоже относится к проверкам. Поэтому, если мораторий как бы на сегодня стоит, соответственно, проверка болбойт. Но когда мораторий будет снят, вообще лицензионный контроль само кандай жүрүш керек, ошол жазылып атат да, биз ошону тактап жазып атабыз. Анан контрольный закупка деп коюп кыдырбайсыңарбы? Жок, это же все как раз таки, чтобы она мыйзамга так жазылбай, чыгып кетип аткандыктан ушу бул жакка так мы регулирование ведем, да, вот правильно регламентируем. Но если какие-то демелер болсо, мы с вами можем в режиме во второе чтение, сунуштарыңыз болсо, мы с вами можем отработать. Давайте ошону талкуулайлычы, да. Ортодо биз кайра мындай эптеп чогултуп, азыр президентке чейин ошо ишкерлердин үнү жетсе керек. Уже СИЗОго барбаган ишкер калган жок да. Сиз аны жакшы билесиз. Сизге деле арызданып атат, депутаттарга арызданып атат. Анан кайра аларды күчөтүп, кайра президенттин ишин мындай текке чыгарып коебойлу деп атам да. Поэтому давайте ушуну мага бир келип кетсеңиз, ушуну обязательно подойдем. Хорошо, түшүндүм. А бул биринчи окууда болуп атат, поэтому предварительно давайте тогда, анан кийин согласуем на втором чтении. Хорошо.